Бүгүнкү каарманыбыз 25 жаштагы Амантур Асылбек уулу. Ал фермер болууну самап, бул тармакка жаңыдан кошулду. Учурда эт багытындагы тоокторду багуунун сырларын үйрөнүп жатат. Келебиз, температураны биринчи карайбыз. Температураны карабасак, кыйынчылык жаратат бизге. Температура азыркы учурда 30 градустан. Уже жөжөлөр чоңой баштаганда ылдый чыра баштайбыз. Анан кайра кирип, жөжөлөрдү карайбыз. Өлгөн жокпу, ошонусун карайбыз. Баарын текшерип чыгып, анан жем салабыз. Жөжөлөрдү карайбыз, текшерип, өлгөнбү, өлбөгөнүн карайбыз. Ошо жакшы буюрса, жакшы чоңоюп атат. Өлгөн жөжөлөр жок. Ички жакта ошо мал чарбагы менен иштечүбүз. Мал салдар бар үйдө. Ошондон кызыгып калдым. Кенжебек байкем мага сунуштады, келип иште, үйрөн. Сен дагы ушинтип жөжө алып багып, өзүң бизнес кылып башта деп. Ошондуктан мен келип, үйрөнүп атам. Буюрса көрүп калдым. Мен дагы буюрса алып баштайм. Бул жумушту кандай десем, бул жумушту кички балдар да караш керек, бул жөжөлөрдү. Кички балага кандай кам көрсөң, буга да ошондой кам көрүш керек. Ооруп калса же өлүп калса көңүлүң чөт. Жүрөгүң ооруйт. Анан ошондуктан кайда өзүң чыдап койбоштон алдыга умтулабыз. Кайда дарылап, өлбөгөнгө аракет кылдырабыз. Жаш фермер жумушун эртең менен жөжөлөрдөн кабар алуудан баштайт. Андан кийин жем берүүгө киришет. Жаш фермердин башкы максаты экологиялык жактан коопсуз, таза продукция менен азыктанган тоокторду багуу. Эртең менен туруп, келип жемдерин карап, жемдерин салам. Ошо. Температураларын карайм. Үшүгөн жокпу, өлгөн жокпу, ошолорун карап. Ошо баштайм, буюрса. Ошо эми алып кирели. Жөжөлөрдүн жемдери, жем салгычтары бул. Барына ичинде 50 идиши бар, жем салгыч. 50 идишине жемдер салып чыгам. Жемди күнүнө 3 малдан салабыз. Азайып кетсе да болбойт, өтө көп болсо да болбойт. Средний кылып толтуруп турабыз, антпесек да болбойт. Ошо. Сууларын карайбыз, мындай эмеден агып атабы, аккан жокпу. Мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздүн каарманы Амантур мырзанын жанында турам. Амантур мырза учурда мына ушул жөжөлөргө жем салып жатат. Анан менин суроом бар, Амантур мырза. Сиз жаңыдан гана мына ушул тармакты үйрөнүп келе жатырсыз да? Анан башында сиз балким башка ойлогондурсуз, оңой болот деп, же тескерисинче оор деп ойлогондурсуз. Жөжөлөрдү кароо процесси кандай экен? Процесси аябай эле кыйын экен. Башында кыйналдым. Көнбөй. Өлүп калып аткандар болду. Ошентип башында кыйналып аттым. Азыр жакшы, көнүп калдым. Бардыгына бүт эмелерин үйрөнүп, температураларын үйрөнүп, жылуулуктарын каймагандай караш керек. Үйрөнүп калдым, жакшы буюрса. Мисалы бир күндө 3 мал ушул жем берилет экен, анан өзүнүн саатында. Эртең менен саатын өбүш керек. Эртең менен 7-де берем. Түштө 12-1-лерде, кечинде 8-9-дарда салам. Ошо булар кички кезинде келгенде кичине оор болот экен. Булар мындай асылып турбайт да, жерде турат. Бул суулар ылдыйраак болуп турат, лотоктор коюлат, ошолорго жем салып. Бул мындай жерде турат. Мындан где-то азыр 100 турса, 120-130 тай турат да жерде.
лотоктор бар, атайын өзүнчө салынган идиштери бар, ошолорго салып турабыз да. Мын деген утур жылдырып. Бул жөжөлөр чоңойгондо уже күнүнкүсүн күнүнө чоңоет. Чоңойгон сайын буларды илип өйдө көчтө көтөрүп турабыз. Суусун да өйдө көчтө көтөрүп турабыз. Тегиз болбой калганда мындай кылабыз. Мындай. Мындай айланып тегиз сүрсөңүздөр тегиз болот. Бул жөжөлөрдүн жем салган идиши. Буларды бияка илип турабыз. Пластмасса болот. Буларды да карап коюп турабыз. Сынып калса алмаштырып коюп турабыз. Сынып калган болсо жемдери чачылып болбой калат. Ошо ар бирин бирден карап чыгып турабыз. Жем салган сайын 3 маал карап коюп турам. Жемдерин, идиштерин сынып калган болсо келип алмаштырып турабыз. Муну көтөрүлүп турган себеби жөжөлөр чоңойгон сайын уже жемдери чачып баштайт.